Түбөлүк ырыс. Жараткан Аллах Таала 90 жерде, Курани Каримде 90 жерде «Рызкыңарды мен берем» дейт. Сенин жаралганың чындыкпы? Азыр мени угуп турганың, ушул мечитте отурганың кандай чындык болсо, ал Жараткан сенин рызкың бар. Аллах сенин, менин рызкыбызга Аллах кепилдик берген. Ал силерди жарат, андан кийин рызкыңды берди. Рызкың түгөнгөн күнү кетесиң. Рызкың бар үчүн бул дүйнөгө келдиң. Малакил маут, жан алуучу периште келет да, «Оңго, солго жүрдүм, батышка, чыгышка бардым, сенин жей турган рызкың калган жок, иче турган сууң калган жок» дейт. Бирок ала турган демиң бар. 2-3 күн дем алып жата бересиң өлбөстөн. Рызкың түгөнгөн күнү бул дүйнө менен коштошосуң. Рызкыңа Аллах Таала кепилдик берген, бирок иманыңа кепилдик берген эмес. Иманда бекем бол, намазыңда бекем бол. Биз, тилекке каршы, Кудай Таала кепил болгон рызкынын аркасынан чуркайбыз да, кепил болбогон иман, ислам динибизди унутуп коебуз. Урматтуу мусулман бир тууганым.